Жаштыгым ушул тоолордун арасында калды го. Бисмиллахиррахманиррахим. Кожомкул палвандын колунун изи. Саламатсызбы, эже? Саламатчылык, келиңиздер. Биз азыр Кожомкулдун айылындабыз. Могул жерде музей бар экен, эжем эми 1-2 мүнөт сүйлөп кетсин. Ошо Кожомкул атанын мен небере келини болуп калам да. Кожомкул атанын бою 2 метр 36 сантиметр болгон, салмагы 208 килограмм болгон. 55-жылы ошо жүрөк оорусунан кайтыш болуптур. Булар болсо ошо атанын замандаштары экен да, чогуу иштеп, чогуу жүргөн кишилер экен булар. Кожомкул ата эки бир тууган болгон мынакей. Булар болсо ошо атанын ошо иштеп жүргөндө тууганы, уруктары да булар, кыздары, балдары да. Бул болсо ошо атанын 3 километр көтөргөн аты экен да. Ушу баспай калып, жакшы көргөн аты баспай калып, таштагандан ыраак көрдү. Анан ушул атты 3 километр көтөрөт. Бул болсо ошо ата айыл өкмөтүндө биринчи секретарь болуп иштеп тургандагы кези экен. Булар директор, профком болгон кишилер экен да. Бул болсо кийим илген, этилген вешалкасы экен Кожомкул атанын. Булар кийген кийимдери мына. Рахмат, эже, рахмат. Кыргыз ушундай тарых санжырасы менен кылымдарды карып келип атабыз го. Эр жүрөк баатырлары менен, палвандары менен даңкталып. Кожомкул атанын бул байбичеси. Бул байбичеси да. Анын Кожомкул атанын булар балдары болот. Бул кайната болот, бул иниси болот. Нореке байбичеси? Байбичеси, кийинки байбичеси. Кайнатаңыз кайсы? Ошондо Кожом палвандын баласы болобу? Баласы. Кимби? Ким аты? Мынакей. Алтын уулдары Муктар, Амантай. Бул болсо ошол, бул болсо бул. Алтын уулдары Муктар, Амантай. Бул болсо Кожомкул атанын бир тууган иниси. Кожомкул атанын Сиздин бир тууган кайнатаңыз иниси. мынабу? Кайнатам болот. Эжем кайнатасы болот экен. Азамат, азамат. Небере келин экен. Небере Мунун келин. байбичеси болгон экен, э? Мына илгерки сүрөттөр. Ошо эки кишинин бала бакыра неберелери да бар экен. Бул улуу келини, бул экинчи келини. Муну Кожомкул палвандын тонуна үч бала баткан экен. Тартып койсоңузчу. Үч бала. Мынау тон да, а? Ошол экен. Үч бала. Тонунан үч адам барат. Муну үч адам баткан экен. Эми ошо кылымдын палван баатырлары да эми булар. Көтөргөн таштары. 2 метр 10 сантиметр. 2 метр 36 сантиметр болуптур. Салмагы 208 килограмм болуптур. Мынакей, караңыздар. Ошо неберелери. Мына тебетейин, караңыздар. Нияз, калпакты алып турчу. Бисмиллахиррахманиррахим. Эми беш атадан кийин. Оху. Мен көзүм көрүнбөй калды го. Мында кийчи, мени карачы. Тартып кой, эй. Э, бери кара. Мынакей. Экөөбүздүн каллерибиз боштон. Рахмат, эже, ишиңизге ийгилик, бала бакаңыз менен аман болуңуз. Рахмат. Биз жол кетип атып эле мындай кире калдык, ооба, тартып кетелик деп, ооба. Тиги телефондон көргөн. Өз көзүбүз менен көрдүк, куранды окудук. Мына илгерки буюмдар мына тарых музейинде мына сакталып турат экен. Кымыз ичкен Чыңгыз экен. Бул тамак жеген кашык экен. Бул убагында 3 литр болчу. Чыңгыз Айтматовубуз дагы бар экен мына жерде. Кымызды бир көп иче Мына эр токулгалар. А бул болсо көкөр деп коет го, жылкынын терисин. Ушу менен кымыз ичкен. Муну деле түгөтүп алчубуз. А булар болсо кашык, бычак салган оокаттар экен. Бул болсо чыны тап келип, булар чыны салып алып туруп, анан Мынакей, могу мис экен. Муну көп эле жанагы атасы. Мына мис табак дейбиз, мис чара дейбизби. Суу калбаш, ичине салып койгон да. Калбаш үчүн муну жазалашып, анан чынлар салчу чынлап деп. Мына. Бул Индиристе ата 24 жашында тирүү эле кармап атты. Сен канчадасың? 30. Бул 24 жашында кармап аптыр атам. Тирүү. Тирүү эле кармап аптыр. Анан апасы сактап келиптир, анан байбичеси, анан кайненем сактап келиптир да, ошол 24 жашында кармаган Илбирсти. А, мына эме сүрөт бар экен да. Элестетип койгон да. Мына. Азыр алдар бүт тизесинде эле болгон экен. Мына батырлар. Мына сүрөттө Ошо эки аты ушул экен. Илбирсти кармаган учурундагы элести тартып чыгарып коюшуптур. Ошол илбирстин териси экен мына мында. А болсо билесизби? Эң сонун бар. Мына ушундай жүргүнчүлөр нары бери өткөндө келип, эжеге жакшы сөздөрүңүздөрдү айтып. Мына. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Майда жок. Көзгө алат. Мына соку. Өзүңүз көтөрүп атат. 100 сом берсең. Бул сокосу. Эже, рахмат, а. Бул сокосу экен. Жакшы жете алыңыз.